Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух тугандар. Сіздерге Москва шаарында Проспект Мирадагы эң чоң мечитте экскурсия кылып айтып беребиз. Иншалла бизге менен бирге болуңуздар. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух тугандар. Жумаңыздар мубарак болсун. Жумага шашып тугандар сизге айтып беребиз. Мына скориялар даярдап койгон. Если что, bir nesi olsa. Gördüğünüz üzere iki жақта солдаттар қарап отышат. Альхамдулилля. Bir жыл мурун бул жерде жүргөм. Сагынып кетип турмун. Машалла, ошол бойдон турат. Сон az içinden gösteririz inşallah girip kalsak. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm rahmetullah. Azat kalına gösterken tanrı. Onlar burada dağıtkanası. Maşallah bu подвалы туандар. Бияка кийимдер келип. Жума бүттү, окулду. Аз үстүн иншалла көрсөтүп беребиз. Туандар серти бул. Машалла. Az içerisine girip etajlarına girip gösterip berебиз inşallah. Maşallah. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve barakatuh dep berебиз inşallah. Bismillah. Bismillah. Значит, вон лифт var kim bilir. Пойдем туда. Bismillah. Суроо жооп болуп тур ана жерде. Машалла, бисмилlah. Аки тугандар. Москвада эң чоң мечит. Или в повествовательной форме, что какой-то пророк сделал поклон. Или в порицательной форме к безбожникам, когда они слушают Кур'ан. За üstüne çığı inşallah tartып беребиz көрсөт. Мынакей тугандар, бул жакта болсо аял кишилер турат экен да. Тос коюптур, маселе угуу беришет мансаптачы. Иншалlah az üstüne çığı көрсөтүп беребиз. Условия есть. Поэтому, если вы хотите, чтобы ваш шайтан плакал, делайте сажда. И по поводу сажда много других хадисов, один тоже может напомнить. Üçüncü этажга чыктык тугандар. Что один сахаба служил пророку, алейхиссалям, помогал, поддерживал, воду приносил, и одежду латал и так далее. И пророк ему однажды говорит: у меня есть тебе подарки, там трофеи привезли или что-то привезли. Я хочу тебя отблагодарить. Ты мне очень долго служил, мне очень много
Музей бар эле, экинчи этажда болсо керек. Вот рядом с тобой в районе. Анда тартып көрсөтөйүн иншалла. Пророк сказал, больше ничего не хочешь? Может, что-то другое тебе надо? Там золото, серебро, невесты, рабы, и так далее. Туандар. Аль-Мару Ма'аман Ахабба. Жазып койгон өзүнүн этаждарын. Любит. Если мы искренне любим, Мухаммада саллаллаху алейхи читаем Кур'ан Карим. Экинчи этажындабыз. Встретили знак сачда. Музей бар бул жакта. Ошону көрсөтүп беребиз иншалла. В виде намазлык, в виде жай намазы. Канчанчы жылдагы Курандар бар, ошолорду бул жака сактап коюшкан. Анан бул кичинекей макет экен ушул. Ушул мечиттин проспект Мирадагы. Или мы его этот аят знаем, например, в суре Калям есть. Машалла. Да. И услышали, например, шхица. То, что надо делать? Надо делать сажда. Как надо делать? Делается оно очень просто. В любом положении, в каком бы ты ни находился, сидя, лежа или стоя, говоришь Аллаху Акбар и уходишь в поклон. Руки поднимать. Бул Аляксадагы мечит. После сажда Бул Пайгамбар саллаллаху келген баягы пайгамбарлардын Адам алейхисаламдан баштап ушул акыркы көрдүңүздөр, Мухаммед саллаллаху алейхи вассалам акыркы пайгамбар да. Ага чейин Ибраим алейхисалам, Идрис алейхисалам, Нух алейхисалам. Так, бул кийинкиси. Бул болсо Пайгамбар саллаллаху үйү. Көрдүңүздөр, сүрөт бар экен. Үңкүр болсо керек. Медина, Мекка. Так, кийинкиси. Бул Куран окшойт тугандар. Машалла. Куран сакталыптыр да, канча жыл болсо да. Жылы жазылбаптыр бирок. Так, кийинкиси. Первый рукописный Коран дейт. Биринчи мындай кол менен жазылган Куран экен. Биринчи жолу жазылган. Караңыздарчы, машалла. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Так, бул да Куран болсо керек. Иншалла исламский каллиграфия дейт. Каллиграфия экен. Один раз только. Куран тугандар. Кол менен жазылган болсо керек. Асырчан. Бул жак чоң гана мындай бош эле илиниптир. Так, кийинкиси. Мына тугандар. Адамдар келип, салып, уктап. Алышат. Бул да Куран. Куран деп жазылып, Куран экен. Так. Бул жактагы Куран экен. Куран Казайн дейт. 1900 жылдар экен. Может, это неправильно говорить, но дело в том, что разные формы волос. Есть описание хадисов, иногда он носил длинные вот так по плечо, ниже ушей. Иногда носил коротко, вот так где мужчины длинные. Иногда вообще лысый ходил, алейхиссалям. Особенно после умры, после хаджа. Поэтому конкретно таких требований нет. Носите короткие, или носите лысые, или носите волосы, какого приказа нет. Три формы пророка. Поэтому это зависит от местных традиций. Вот у нас в России волосы Мухаммада саллаллаху алейхи вассалам. Длинненькие. Бул жерде кайсы жерде волос бар экен? Жок, ошол жерде. Же бул жерде экен. Волос Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам. Ичинде жок экен. Он пишет, что эти татары, говорит,
Ушундай айтып сиздерге жакты деп ойлойм, иншалла. Аракет кылдык көрсөткөнгө. Лайктан басыңыздар, башка туугандыктарга жөнөтүңүздөр. Биздин каналга жазылып коюңуздар. Билдирүү KG иншалла жакшы маалыматтар менен бөлүшүп турат. И это чисто вот с точки зрения гигиены легко объясняется. В те времена много было вшей, много было разных насекомых и так далее. Если человек лысый, они не будут заводиться в тебе голове. Если не лысый, то могут завести. Поэтому ничего страшного, очень хороший прическа, молодец. В соответствии с пророком Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. سبحان الله وبحمده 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 لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.